Кудай буюруп, сегизинчи чакырылышка келгенде эмнеден баштайм деп пландап отурбайм. Менде абдан көп мыйзамдарым биринчи окууда жана коомдук талкууда, экинчи окуудагы мыйзамдарым бар да, бир топ мыйзамдарым бар дагы. Келген күнү эле мен ошол мыйзамдарыма киришип баштайм, комитеттерден өткөрүп, коомдук талкуулардан өткөрүп, бир топ мыйзам. Анан кийин эми баягы кантсе дагы ошол өзүңдүн ошо регионуң, мына эми азыр жаңы мыйзам боюнча округ болуп, 30 округ болуп, биз мына биз биринчи округ элдин баягы астыңа койгон наказдарын аткаруунун үстүндө иштешиң керек болот. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, жанагы мыйзам чыгаруудан башка дагы элдин үнүн сен бийликке, бул жакта президентке, өкмөт, тиги кабминге жеткирип, ошол социалдык маселелерди чечүү бул күн тартибиндеги көйгөйүм да. Мисалы, жолдор бар, ушул салымын кошкон чоң чоң, алар бүтө элек. Мыйзамдарым бар, тиги гендерный саясат боюнча дагы бир топ мыйзамдарым бар биринчи окууда, экинчи окууда, ошол мыйзамдарымды өткөрүшүм керек. Кыскасы, мен тиги келип эмнеден баштайм деп отурбайм. Менин ишим даптайын, маселем, көйгөйүм, проблемаларым, мыйзамдарым мени күтүп турат. Келген күндөн баштап эле ошол кадимкидей эле бир айлык тиги немеден, отпускадан келгендей эле киришип баштап кете берем деген пландарым бар.